Күнгө болсо дүйшөмбү Оштов телеканалынын маалымат кызматы эс алуу күнүнөн соң кайрадан силерди акыркы маалыматтар менен кабардар кылат. Аны менен мен Азамат Байетов таныштырам. Саламатсыздарбы? Кече Манас эл аралык аэропорту Аэрофлот авиакомпаниясынын Москва-Бишкек чартердик каттамын кабыл алды. Ал учак менен 378 кыргызстандык кайтып келди. Бул тууралуу республикалык штаб маалымдады. Бүгүнкү каттам менен негизинен оорлуу мүмкүнчүлүгү чектелген, улгайган курактагы жана балалуу адамдар келди. Кыргызстанга кетүү үчүн элчиликтин тизмесине дагы 1000 киши катталган. Алардын арасында да кош бойлуулар, оорлуу адамдар, жашы жете элек балдар бар. Элчилик мекендештерди сабырдуу болууга чакырып, чартердик каттамдар көбөйтүлө турганын билдирди. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, дүйнөнүн 58 өлкөсүндө 8000ден ашуун кыргызстандык мекенине кайтуу үчүн өкмөттөн жардам күтүүдө. Алардын көпчүлүгү Орусияда. 18-ci mayğa qarata koronavirus çıqqan jaŋı 78 uçur qatdaldı. Bul turalı salamatlıqtı saqtoo ministrinin orunbasarı Nurbolat Üsünbayev hökümet üyinde ötkön brifingde bildirdi. Anın aytuusuna qaraganda jalpı koronavirus çıqtırıp alğandardın sanı ölkö boyunca 1216 adamğa jetti. Jaŋı uçurlardın içinen Bişkek şaarında 3, Чүй облусунда 3, Нарын облусунда 14, Ош шаарында 5, Ош облусунда 6 жана Жалал Абад облусунда 1 uçur var. Mundan tışqarı Sankt-Peterburg şaarından kelgen mekendeştir uçurda observ Ватсада турушкан. Алардын арасынан да коронавирус чыккан 3 учур катталды. Ошондой эле Солилеск шаарынан келгендер арасынан да оору аныкталган. Сутка ичинде Бишкек шаарынан 20, Жалал Абад облусунан 3 бейтап коронавирустан айыгып үйлөрүнө чыгарылган. Республика боюнча бүгүнкү күнгө карата жалпы 827 бейтап айыгып чыккан. Кыргызстанда сутка ичинде коронавирусту 4 медкызматкер жуктуруп алды. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 255 учур катталды. Алардын ичинен 212 медкызматкер стационардан айыгып чыккан. 8 май 20-чы жылдын бериле турган маалымат бир сутка ичинде 23 бейтап ооруканадан айыгып чыгарылып атат. Жалпысы 827 бейтап бүгүнкү күнү ооруканадан айыгып чыгарылды. Ошонун ичинен бүгүнкү 23'tün 20'sı Бишкектен, Жалал Абад областынан 3'ө айыгып чыгып үйлөрүнө кайтты. Ошол эле учурда өткөн сутканын ичинде республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясынын жаңы 78 учуру катталып жатат. Бул Бишкек шаарынан 3, Чүй областынан 3 учур, Нарын областынан 14 учур келди бүгүн, Ош шаарында 5, Ош областында 6, Жалал Абад областында 1 учур. Жана ошол эле учурда Санкт-Петербургтан келген биздин мекендештер бар, обсервацияда туруп атышкан. Кечээ 10 болгон, бүгүн дагы 3 учур кошулду. Ошол эле учурда Солилецк шаарынан келген биздин мекендештер өткөндө 58 учуру алардын арасынан биз тастыктап чыктык эле. Өткөн суткада дагы текшерүү лабораториялык тастыктоо жүргүзүлгөн. Ошонун ичинен дагы 43 тастыкталган COVID-19 учуру бүгүнкү күнү катталып атат. Буга чейин Орусиянын Солилеск шаарынан жалпы 541 жаран автобустар менен Казакстан аркылуу мекенине кайтып келген. Алар мурунку Ганси авиабазасында жайгашкан обсервацияга жаткырылган. Буга чейин алгач 55 адамдан, андан соң 2 адамдан, ал эми бүгүн 43 адамдан коронавирус аныкталганы белгилүү болду. Муну менен Солилеск шаарынан келген жалпы 101 адамдан коронавирус табылган. Тажикстанда COVID-19 жугузгандар 1500'ден ашты. 39 бейтап көз жумду. Тажикстандын саламаттыкты сактоо министрлиги билдиргендей, 17-чи майга карата 1524 кишиден коронавирус аныкталды. Жугуштуу оорудан каза тапкандардын саны 39'га жетти. Тажик жарандарынын көпчүлүгү бийликтин расмий статистикасына ишенишпейт. Социалдык тармактарда катталгандар коронавирустан ажал тапкан жакындарынын, тааныштарынын, досторунун аты-жөнүн жарыялап жатышат. Коңшу өлкөнүн саламаттыкты сактоо министрлиги 490'дон ашуун бейтап ооруканадан чыгарылганын билдирди. Алар толук сакайып чыкканы же андан ары үйүндө дарыланууга кеткени белгисиз. Расмий маалыматка караганда ооруканаларда 4196 киши дарыланууда. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бул саатка даярдалган акыркы маалыматтардын топтомун мына ушулар түздү. Ушул жана башка маалыматтарды сиздер Оштова телеканалынын расмий сайтынан окуп, YouTube баракчасынан көрө аласыздар. Амандыкта туруңуздар.